Мамлекеттик салык кызматы 2023 жылдын январь-апрель айларында 73 миллиард 514 бүтүн 2 миллион сом салык жана камсыздандыруу төлөмдөрүн чогултту. Ведомстводон билдиришкендей, белгиленген план 1 бүтүн 2 миллиард сомго ашыгы менен аткарылган. 4 айдын жыйынтыгы боюнча жыйымдар 2022 жылдын ушул мезгилине салыштырмалуу 10 бүтүн 9 миллиард сомго өстү. Пландык көрсөткүчтөрдү ашыгы менен аткаруунун негизги инструменттерин бири салыктык башкарууну жакшыртуу, экономиканын бардык тармактарын талдоо жана мониторинг жүргүзүү, бизнести көмүскөдөн чыгаруу боюнча иштер жүргүзүлүүдө. Мындан тышкары смарт салым салык жол жоболорунун санариптештирүүнүн компоненттери контролдук кассалык машина, электрондук товардык транспорттук коштомо кагаз, электрондук эсеп фактура жана башка да өзүнүн оң натыйжаларын берүүдө.